Бишкектин 6-чы кичи районун мында жаңы эле иштеп баштаган камералар коопсуз аймакка айланды. Шаардык ички иштер башкармалыгынын башчысы Канат Жумагазиевдин айтымында видео көзөмөлдүн эффективдүүлүгү статистикадан дароо эле байкалган. Бир квартал ичинде 20 кылмыш катталып, ал өткөн жылдын ушул мезгилиндеги көрсөткүчкө салыштырмалуу 5 эсе аз. Буйыл эле көп кылмыштар ачылды ушу видео камеранын негизинде. Мына жакын арада эле кичинекей кыз жоголуп кетиптир. Мектепке кеткен бойдон жок дейт, эртең менен кетип. Анын ата-энеси кечки түнкү 9'да кайрылды, апасы келип. Ошол участко келди, камерадан карады. Ошол кайсы тарапка баскан, ким менен баскан, ошол арттан барат камера менен эле издеп барып эле 1 сааттын ичинде таап, ал кызды апасына кайтарып берди. Жабдыктарды техникалык тейлөө милдети тендерди утуп алган Profit Center жоопкерчилиги чектелген коомго жүктөлгөн. Алар 4 жыл тагыраагы 45 ай жаралган мүчүлүштүктөрдү жоюп, системаны жаңылап, маалыматтарды сактайт. Камералар Октябрь районунун милициясы менен туташтырылып, ал жактан көзөмөл жүргүзүлөт. Адистер жабдыктар күнү-түнү иштеп, фото жана видеолор 30 күнгө чейин сакталып турат деп билдиришти. Есть подсветка. Камералар түнкү режимде иштебейт. Ошон үчүн ар бирине кошумча жарык коюлган. Ал караңгыда видео жазууга мүмкүнчүлүк берет. Билесиздер да, камералар түнү ак кара түстө гана көрсөтөт. Архивдин көлөмү 1 айга ылайыктуу, бирок аны кеңейтсе болот. Эске сактоо көлөмү 16 терабайт. Если так перевести на жесткие диски, объем архива. 72 камера коомдук жана административдик объектилердин жанына кичи райондун ичиндеги көчөлөрдүн кесилишине орнотулган. Алардын 42-сінде зум функциясы бар. Белгилүү болгондой, ал айрым объекттерди жакындатып көрүүгө мүмкүнчүлүк берет. Жабдыктар шаардык казынанын эсебинен 1,5 миллион сомго алынган. Орусиялык өндүрүшкө таандык брендтин аты Optimus. Ал Sony Pixel Plus Aptina'nın комплекстеринен чогулган. Коопсуз кичи район долбоору жакында түштүк 2 Асанбай жана 12-чи кичи райондордо да ишке кириши күтүлүүдө. Бирок долбоордун алкагында видео байкоолорду көп кабаттуу үйлөрдүн короолоруна жана подъезддерине орнотуу каралган эмес. Ошол эле 6-чы кичи райондун 31-чи 16-чы үйлөрүнүн тургундары 27 000 сом топтоп 4 камера орноткон. Бул жабдыктардын функциялары муниципалитет орнотуп жаткандардан айырмасы жок. Мынакей 4-чү камера биякта турат, бул мынакей кирип келатканды, анан мынакей полный көчөнү маякта афгат кылат бул камера. Анан кире беришке мынакей ушинтип участка бойлордун тиги мынакей токтошпай экендиги тартылып турат, тиги полный данныйлары мынакей илинип турат. Пилоттук район катары 6-чы кичи райондун тандалып алынганы да кызык. Себеби шаардын бул аймагы кылмыштар көп катталбаган, тынч деп эсептелинет. Анда эмне үчүн жагымсыз окуялар, кылмыштуулук өсүп жаткан калаанын башка аймагына камераларды орнотууга болбойт? Бул сурообуздан тартип сакчылары чечим Бишкек шаардык кеңешке таандык деп гана кутулушту. Сыягы бул район депутаттар үчүн коркунучтуу көрүнөт. Чынара Нурсейитова, Перизат Бакытова, Калыс Акибаев, Нью ТВ.